Жараланган чымчыктай жатам иштен ырчыкпай, жазмышыма ийлем жаңы чыккан чырпыктай. Жаратылыш кылдары жан жаныбар ырдады, жан коерго жан таппай, жалгыздыгым ырбады деп, жаратылыштын кооздугун ырга салган акын Дүйшөн Жапаровду эскери болду. Дүйшөн менен тээти көп эле болду таанышканыбызга. Радиодо иштеди, силердин радиодо иштеген кезинде. Анан ошол жака бир эме берүү болуп барып калсам, ошол жерде байке деп сыртыман тааныйт экен. Анан бул аз жазганы менен салмактуу мыкты ырлар жазып кетти. Мына, афоризм сөз болуп калды, саптары. Мен аны майдалап отурбайын. Поэзияны өзү окуш керек. Поэзияны айтып, чечмелеп отурганын кажети жок. Поэзияны бүкүлү окуп, ырахаттаныш керек да. Анан бул элден оолак жүрдү таптакыр. Жана Карбалас дос акындын айтканындай, бир Рамиске арнаган керемет сабы бар да: «Бир буту чыгып, бир буту чыгып турат эрежеден» деген. Бул да ошондой эрежеге сыйбаган кокуй болчу. Анан бул өзү дүңкүйгөн, мүнөзү бир капкалуу шаардай болгон жигит болчу өзү. Сүйлөгөнгө сүйлөчү, сүйлөсө, ачылса, бир кишиге ачылса, бул өзүнчө, орусча айтканда, балагур рассказчик дейт да, жанагы абдан сонун аңгемечи болчу. Кызык, ушул жазгандарынан да мен айттым: «Кара сөз жазбайсыңбы, бауыр, кара сөз укмуш сүйлөйт да, тамшанып эле угуп тургуң келет да». Көгүш жашыл көздөрү бакырайган, көөнө чачы, көөнө өңү атырайган Дүйшөевдин иниси Дүйшөн акын дүмбүлүндөй маканын жапырайган. Дүйшөн Жапаров 1959-жылы Ат Башы районундагу Кара Суу айылында төрөлгөн. Кыргыз улуттук университетин бүтүргөн. Студенттик кездерде ырлары дубал газеталарга жарыяланып турган. Ал Асаба гезитинде эмгектенген. Алгачкы ырлар жыйнагы 2013-жылы жарык көргөн. Биз чогуу окуганбыз, курсташпыз. 88-жылы баш кошконбуз. Дүйшөн ошол жаш кезинен эле ыр жазып баштаган. Биз баш кошкондо анын бир топ ырлары Ленинчил жашка, Асабага, ушул гезиттерге чыгып, студент кезинде дубал газетага чыгып жүргөн, өзү уюштуруп жүргөн, атайын ийримдерди да уюштуруп жүргөн. 93-жылы ушул китепканада иштеген. Алгачкы ырлары биринчи жолу 2013-жылы күзүндө, ноябрда чыкты. Акынга тагдыр керек деп, Дүйшөн Жапаровдун дагы бир өзгөчөлүгү эки саптарды, накыл сөздөрдү азил тамаша аркылуу берген. Мына ошол саптар өзүнчө чөнтөк китеп болуп жарык көрдү. Бүгүн акындын бизге калтырып кеткен мурасын барактап, мына өзүнүн баласы Эсенгул, келинчеги Гүлбара ырларды топтоп, өзүнчө китеп кылып чыгарыптыр. Мен бир топ ырларын билчү экенмин, анан кийинки ырларын менен тааныш эмес экем. Көп ырларын сандыкка салып катып жүргөн экен. Бизге окуп берген ырларын, бизге гезитке жарыяланган ырларын окуп эле тамшанчубуз. Жасап жазбай, жашап жазган, ар биринин ырынын тагдыры бар, жүрөгүнөн чыккан, табиятынан ошо акын болуп жаралган адам эле. Өлсөм дагы начар жашап көбүңдөн, мен жарыкка чыгам кайра көрүмдөн. Жер жүрөгүн тыңшоо үчүн жакындан үрөн топуракка көмүлгөн дейт. Акынды эскерүү иш чарасына кыргыз эл акындары, классташтары жана студенттик кездеги бирге окуган замандаштары эскеришти. Биз таанышкандан илгери, биздин мындан көп жыл мурда, жаш кезибизде отоо түшпөгөн Коломто деген ийримге келчүбүз. Ошол кезде жаш акындар азыр атактуу акындар болуп калышты. Ошонун ичинде Дүйшөн дагы ошол коллективде, ошол катышкан ийримде ал алдыңкы атактуу акын болуп калган ошол кезде эле. Анын ырларын окучубуз, ким ыр жазып келсе, ошолор менен окуп, ошондон таанышып, ошондон жакшы санаалаш болуп калдык, чогуу жашадык, кошуна болуп, ошондон улам жакшы тааныйм да. Кезинде Дүйшөн Жапаровдун «Жоголгон ырлар» китебине баш сөз жазып, кыргыз эл акыны Шайлообек Дүйшөев чыгарып берген. Бүгүнкү иш чарага келген акындар ырларын окушуп, анын адамдык асыл сапатын эскеришти. Эгер көзү тирүү болгондо, акын 65 жашка чыкмак. Күйүтүмдөн өчпөгөн күн сыяктуу өрттөнөм, күрс күрс этип дагы эле күз чыга элек өпкөмөн. Жазда дүйнө көктөгөн, жаңылыктар көптөгөн, кыш кыш этип дагы эле кыш чыга элек өпкөмөн.